Ha, bir üstü tur ağaçlardı kamçı. Ben aslında öyle atam, aslında öyle atam. Salambeklerden Dikan pazarı var, o şölde Salambeklerden biri jetekte iştey teken. Anan iki zam minister karmaldı, UKMK'a karmadı. Alar Kırgızstan'dan dikandarın Rusya'ya tavarın алып чыккан поток деп коёюн агымын монополизация кылып алышкан. Алар ортомчу, алар алып, алар чыгарат. Сенин товарыңды чыгарып берем өзүмдүн атымда. Мынча шапка бересин деп пара алышат экен. А биздин дыйкандар чыгара албастан Казакстандын чек арасында жумалап турат. Ал жерден эптеп өтүп барса Россиянын границасында турат. Кагазым туура эмес экен, тиги жагым туура эмес экен, сертификатым жок экен деп. Экспорт монополизация болгон, бай компаниялар монополия болгон, только ошолор аркылуу өтөсүң. Өзүң барсаң күйөсүң. Мына ошондой монополисттерге бул коррупциянын бир түрү күрөш жарыялаш керек. Мына камчукан баштады. Эми ошонун аягына чыгыш керек. Качан аягына чыгат? Качан карапайым дыйкан өзүнүн бир КАМАЗ алмасын же башка буюмун Россияга түз эле алып барып калганда, анан көрө за туура жыйынтык бар деп. Эгер андай болбосо жыйынтык болбойт. Бир монополисттен алып экинчисине берип койгон болот. Мындан алып буга берет, андан алып тиги жака берет. Монополия коррупцияны пайда кылат. Монополист болсоң бааны өзүң коесуң, кардарды өзүң тандайсың, жакпаган чыгып кетсин дейт. Биз сырткы экономикалык соодадагы монополисттерге каршы күрөшүбүз керек. Камчы үкөм дарылар Москвага караганда эки эсе кымбат экен, кебилер 3-4 эсе кымбат экен. Стамбулдан да кымбат экен. Фармацевтикалык мафия менен күрөшөм деди. Туура багытты тандады. Муну биз мурунда айтып жүргөнбүз. Октябрдын ичинде дары октябрь деди, ноябрь деди. Октябрдын аягында дары түшөт деди. Мына бүгүн октябрдын аягы. 1-чи ноябрь. Түштү. Аны эл айтыш керек. Бирок багыт туура. Мен колдойм. Фармацевтикалык мафия, ал жерде да монополия бар. Главврачтар менен башка больницалар менен сүйлөшүп, дарылар түштөт десе кымбат сатат. Баарыбыздын башыбызга түшүп турат. Ал десе врач 4 эсе болсо да кымбат көргөзгөн аптекадан алат экенсин. Капа кылып койбойюн депчи. Адамдардын башына иш түшүп турганда пайдаланышат да жалдырап турганда. Бул багытты абдан туура мишти аягына чыгарыш керек. Мен айттым, дамба куруп өзгөндү көздөй барпыдан көпүрө куруш керек деп атам го. Аны да мисалы мен эртең ошол жерге барам, ошол жерден түз эфирге чыгам, көргөзөм кандай куруш керек. Ал жерден дагы мен камчыга кайрылайын деп атам. Камчыга ушул көпүрөнү кур деп. Анан таң каласыңар да эмнеге? Дарын деле ал эметип атса, көпүрөнү деле ал куруп атса, жолду деле ал куруп атса, ал эмне президентпи? Эмне ал премьерби депчи? Эми бирок реалдуулук ошол экен, ошонун таасири күчтүү болуп атат. Ал айткан маселелер чечилип атат. Илгери деле Сталин эмес, анын жанында Берия деген болгон. Ягода дегендер болгон, Ижов дегендер болгон. Каналды да Берия каздырткан, темир жолду да Берия салдырткан, көпүрөнү да Берия салдырган, ракетаны да ошол курдурткан, атом бомбасын да ошол жасаткан. Мынакей тиги камчы УКМдин конституцияда көргөзүлбөсө да ушул миссиясы. Аракет кылыш керек да, аракет кылыш керек. Бирок бүгүнкү заманбап инструменттер менен колу бутту кайрымай жок. Инвесторлорду үркүтмөй жок. Элди ыйлатмай жок. Бул чоң тапшырма. Эми камчы жөнүндө сөз болгондон кийин бир эме окуяны айтып өтпөсөм болду. Садыр Жапаров президент жакында интервью берди. Пресс конференция. Анан айтат, кээ бирөөлөр дейт экөөбүздүн ортобузга чок салгысы келип атат. Сен жогорку кеңешке кет, спикер бол деп айтты, алардын тилеги таш капты.
Алар ошондон пайда көргүсү келип ата. Деп айтты да. Мен пайда көрөйүн деген жокмун. Чеке. Мен ушул аз таасири күчтүү болуп турган ташыйын. Дагын тигимдай пайдалуу жерге бар, Кыргызстанга көбүрөөк салымын тийгизип, анан баланс. Куржундун эки жагы бирдей болуш керек да, болуп кетпесинчи. Баланс болуп турсо. Бүгүн кайсы бийликтин баарын бир адамга берип койгондо, ошонун тең салмактап турган авторитети бар. Орду туруктуу, президенттен көз каранды эмес, бир өзүнчө бир баланс болуп турсун деген ниет менен айткан. Бул элдин кызыкчылыгы үчүн. Эми бирок камчы эле баланс болбойт. Биз эл, оппозициялык партиялар баланс болушубуз керек. Эгер эл бизди колдоп турса, бийлик биз менен эсептешет. Эгер эл бизди колдобосо, Байсалов айткандай, вы никто деп карабай. Анан элдин чечими ким ушул тапшырманы аткарганга, ким ушул миссияны атканга жарайт. Мен ойлойм ата мекен жарайт. Анткени бул биздин характерибиз. 30 жыл күрөшкөнбүз Кыргызстан үчүн, эл үчүн, чындык үчүн. Дагы деле күрөшө беребиз. Эл таразылап тандап анан тагдырына кайыл болуш керек. Былтыр элге капа болушун кереги жок. Эл ар дайым сыйлап туруш керек. Бирок эл да кээде жаңылат. Эми тарых көрсөткөндөй. Былтыр дүр этип эле баары до конца болуп садыр келбесе болбойт, ушул чечет деп туруп алышты. Анан элге каршы чыгып бир айтып көрдүк, ай адашып атасың, эки айтып көрдүк, тейлеп кетки деди жана көчкүдөй. Анан эмне кылды анан жолду бошоттук. Анан бир гана айла кеткенде сөздү айттым мен. Мунияны көргүлө деп. Мунияны көргүлө деген бул диагноз гана эмес, бул айыктыруунун жолу. Эл көрүш керек. Жеке бийлик кандай болор? Эстеш керек. 30 жылдан бери бизде жеке бийлик болуп келген деген. Анан пандемиядан вакцина алгандай иммунитет иштерди чыгыш керек. Дагы 30 жыл колу күйгөн бала ысык чайникти, ысык чайниктен колу күйгөн бала муздак чайникти да кармабайт. Бир жолу папа деп колун тийгизип коюп турат экен элечи. Ошону көргөндөн кийин дагы 50 жыл эл кызыл камчыны жеке бийликти каалабай турган болуш керек.